Орифлейм десе түшүнбөй жүргөм. Орифлеймге мына өзүмдүн кыздарым иштеп, Махабат, Мимоза, неберем дагы Өмүш иштеп, ушулар иштегенден кийин мен Орифлеймге келип, көп торжестволоруна катыша баштадым. Ишенип ишенбей жүрдүм эле, көрсө, бул эң бир таза, эң бир маданияттуу, эң бир ушул жаратылышты сүйгөн, элди сүйгөн, элди тазалыкка, душасы тазалыкка үндөгөн иш эмгек экен. Буну канчалык иштесе, ошончолук озурун көрөрүнө эң ишендим мен. Мынакей, бүгүн ушул кыздардын эмеси менен, шарапаты менен Орифлеймдин золотой конференциясына катышып отурамын. Мындан көрүп, мына Испания элин мен картадан көргөм, Испанияны. Мына бүгүн аралап, аябай кооз исторический шаар экенин көрүп, таң калып отурамын. Муну көрсөткөн эмгек ушу Орифлейм. Орифлеймди сүйүп сүйүп, тынбай эмгектенгиле, кыздарым. Канчалык эмгектенсеңер, ошончолук озурун көрөрүңөргө мен ишендим. Ийгилик каалайм силерге. Дайыма ар күнү ушундай конференцияда ойноп күлгөндөй жүрө бергиле. Ушу менин силерге кааларым. Өсө берсин Орифлейм, жашай берсин Орифлейм. Оомин.